Илимди ушунчалык үйрөтүү парыз болот. Илим алып аткан адам түшүнүп, жаттап, ордуна койгонго чейин окутуш керек дейт. Жөн эле мынтип айтып кете бербеш керек. Мен мындай исламда, мусулманчылыкта мындай түшүнүк жок да. Мен акчаны алып атам, түшүнөбү, түшүнбөйбү, ал менин ишим эмес. Мен лекцияны өтүп атам, болду деген сөз жок. Ошончолук деңгээлде аалымдын мойнунда жүк ыйгарылган, жүк артылган, парыз болгон, жөн эле окутуп, лекцияны окуп кетиш эмес, уктатып коюп, ошону түшүндүрүп, жаттатып, орду, калыбы куюлуп, анан калып кала тургандай болуш керек да. Карасаңыз, кандай оор жүк да. Жанагы сизге айтып аткан мыкты Египеттеги алдыңкы топонго кирген хирург 40 жылдан бери сабагын үзбөгөн Шейх Юсри деген устазыбыз айтат, мен биринчи мамлекеттик окуу жайдагы эмени биздин тил менен айтканда метакадемияны эң кызыл окуп бүттүм дейт. Ал жерде Франциядан, Германия, Америкадан профессорлорго сабак берет. Аябай текебер менсинген дейт. Такыр бөлөк, мен ошондой да көнүп калыпмын. Кийин бүтүп ал жерде мыкты бүтүп, ординатураны бүтүп, анан шарият ушунчалык кызыктым дейт, эликтеп ээрчидим. Анан шарияттан фыкых факультетине, адал арам факультетине кирдим. Устаздарды көрүп оозум ачылды дейт. Биякта жалаң текебер, адам кенебеген устаздарды көрсөм, бияктагы устаз дейт, бир адам тоонун ордун баскан, 1000 орду баскан алым дейт. Кетип баратсаң дейт, балам деп, колунан кармап, балам бери кел деп, ушундай атадай мээримтөөгө окутту бизди дейт. Ошол жерде менин нафсим сынды дейт. Атадай мээримди мен ошол устаттардан көрдүм дейт. Шунчалык мээрим төгүп, жалооруп, окутуп, түшүндүрүп, балам түшүндүңбү? Түшүнбөсөң лекциядан кел деп, өзүнүн үй бүлөсүнө ажырата турган убакытты кыйып, бизге окуткандан кийин анан могул жерге имандын акыйкаты келди дейт да. Бул пайгамбарлык мээри оңой эмес турбайбы? Жөн эле кооз сүйлөп кетип калбайт, ал күйөт ошого, түшүндүрөт. Караңызчы бир тууган. Кайдыгерлик болбош керек экен да. Анткени илимди үйрөнүп аткан, билимди үйрөнүп аткан адам Кудай милдет кылган парыздарды өтөй албайт, аны жаттап көз алдына чыйып чыкмайынча дейт. Алымды милдет ошол даражага чейин жеткириш керек деп атат. Ошол эрезеге таптап барыш керек деп атат. Атты таптоо кандай кыйын, күлүккө чыгарыш үчүн. Баланы да ошондой тапташ керек деп атат, андан артык тапташ керек деп атат. Кийинки маселе, бирок факих адамга, факих ба адал арамды жооп бере турган адамга ар бир эле суроого жооп бериш милдет эмес деп атат. Анткени башка жооп бере турган адам болсо дейт. Фатва диний чечим, илим үйрөтүү бул фарды кифая. Мыкты үйрөткөндөр болсо ошолорго парыз болот. Бардыгы кош көңүлдүк менен таштап койбосун муну. Бирок мыкты жооп бере турган адам болсо ошого тапшырып коюш керек. Анан кайра келиш керек деп атат. Саид Багдаш устаз айтат, сахабалардын фатва диний чечимде адеби ушундай болгон, диний чечим берүүдө. Алтыр Чубак устаз өткөндөн ачуушундук алы жеткени, жетпегени, окшошкону, окшошпогону дагы суроо жоопко туруп алды. Бирөө онлайн эфирде отуруп уруп атат да, угуп кулагым чалып калды. Айтышты ана бир мындай эле убакыт эле жок ага илим кылып Египетте илим окуп, үй бүлө бала чаканы окууга ташып жүрүп. Анан бир кулак салып калсам, менин оюмча деп уруп атат да. По-моему депчи. Шарият энеңиздин оюнчугу. Кечиресиз катуу сүйлөт. Атаңыздын оюнчугу бул. Футболный топ бул. Каалашыңызча калчап тебе турган. Не бул? По-моему деп, менимче деп. По-моемуну ороп, салып тияк ыргытыш керек. Кечиресиз, мен сабакта катуу айтпайт элем, мындай жорук жосугум жок эле, бирок ошого жеткизет да. Кудайдын оор азабынан корколу баарыбыз мен баш болуп этияттайлы. Саид Багдаш устазыбыз айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан куттуу тарбия алган аалымдар, сахабалар бирөөдөн бир суроо сураса, жок, тиги сахаба менден бөлүчүрөөк деп, ошол сахаба айланып келип кайра суроо өзүнө келет эле дейт. Азырчы, ага караганда мен кыйынмын, анын сабагына барба депчи. Кимсиң сен бир тууган? Этият бол.